Азыр баягы Рысбек Акматбаевдин өлгөндөн кийинки моментте болуп атат да. Ошо Рысбек Акматбаев бандит болуп, көп кишилерди өлтүрүп, вывозить этип, чаап отуруп, Кыргызстанды толук коруктуп алган да. Ошо өлгөндөн кийин эле көп коммерсант, көп кишилер коркуп жүрдү. Бүгүн Ташиев Кыргызстандан качып кетип, чыгып кеткен күндө деле дагы эле Ташиевден коркуп атышат элдерчи. Ташиевди эмне үчүн жакшы көрүшүбүз керек? Эй, элди деградация кылды, баатыр элди, жоокер элди коркок кылды, деградация кылды, муунтту, экономиканы талкалады болгон жерден. Эй, кээ бир байларды мен билем, крутой байларды 2ден, 3төн, 7 миллион, 6 миллиондон доллардап чечти. Эй, муну деген Трампка кайрылыш керек болот. Испаниядан, каяктан счетторун текшерип, ошо биздин акча, ошо Трамп, бизге алып келип бер. Сен биз менен, Кыргызстан менен, Садыр Нургожоевич Америка менен мамиле кылып атат. Европада счетторун баарын, виллаларын баарын саттырып иштеш керек. Могу оорулуу, бөйрөгүн которо албай аткан, боорун которо албай аткан элдерге жардам бериш керек, экономиканы көтөргөн мамлекетке бериш керек. Ушунча манипуляция кылды, тепкилеп, чапкылап, сүйрөп, коркутуп атса, ошончолук герой кылабыз да. Эй, ал жөнөкөй эле каракчы экен да, самом деле. Эй, башканы кой, карьер, тоодо карьер, кокторо карьердин баарынан 30 000 доллардан алды го. Эмнесин айтасыңар, кыргыз элим? Биз, мен тааныбай калдым Кыргызстан. Анан бирөө айтып атты түштөн кийин, айтып, мен түштөн кийин айткан эмесмин, мен канчадан бери айтам: эй, Садыр Нургожоевич, Садыр Нургожоевич, Кыргызстандын күн уулдары басып алды, аларга закон иштебей атат деп. Мен ленталарымды карап көрсөңөр, мен 2 күндүн биринде айтып аттым. Эй, болгон көйгөйлөрдү айтып аттым. Төрөбаев жөнүндө айтам, МЧС министри жөнүндө айтам, Машиев жөнүндө айтам. Буларга мыйзам иштеген жок, буларды прямой Ташиев контролдоп турду. Эми баласы шейх, принц. Эй, өзүңөр келип, кечээ акчаны чачып атат, канча деген заправкаларды алып алды. Эй, аябай эски бул. Эй, Мадуродан өткөн наркокартелдей эле болбоду Ташиев. Эмнесин айтасыңар, кыргыз элим? Канчаңардын заправкаңар, канчаңардын жериңерди, үйүңөрдү алды? Эй, канчаңардын акчаңарды алды? Карьерден бери акчаны, карьер иштеген элдин баарын акчасын алып кетти, ар бир гектарга 30 000 доллардан. Эй, ушуну жакшы көрөсүңөрбү? Эй, ушунун эмнесин элди кыйнап, таможняга өзүнүн эмелерин коюп, мына таможня бүт өзүнүн кишиси, мурунку иштегендерин баарын тазалап, СМБ менен келип, өзүнүн эмесин алып, карантин кылбай малдарды өткөрүп отуруп, оорудун баарын жайылтпадыбы? Ветеринарный службага, айыл чарба өзүнүн кишилерин коюп, түшүнбөгөн ошолор ар кандай акча иштеп, кытайча телеп эле калбадыбы, вакцина сакцина кылып, ошонун айынан малдын баары ооруп атпайбы, кыргыз элим? Баягы Рысбек Акматбаевден корккондой дагы эле коркуп атасың. Андай болбош керек, биз жок болуп кетебиз. Бул айсбергдин бери жагы эле бул Ташиев. Бизге бул чоң сабак болду. Эртең Өзбекстан менен плотно иштешебиз, Кытай менен иштешебиз, а монтип эле жок болуп калабызбы? Эй, биз баатыр элбиз да, бизди ата бабаларыбыз найза кылыч менен коргоп келген да ушу Кыргызстанды. Ушу бизди деградация кылып, экиге бөлүп, манипуляция кылып, элдин баарын зомбировать эткен үчүн жакшы көрөбүзбү? Я, Садыр Нургожоевич, кыргыз элим, мына Токмокко келет, бир жака барарда атайын чапканы барат экен да. Мен ойлобойм, мурун түшүнчү эмесмин. Көрсө, атайын чаап туруп, мына Токмокту чапты да, өзүнүн кишисин коюп койду. Тянь Сити деген кытайлар айтып атат. Нарында, Нарындын ортосундагы эмеле жер, метеорологияны чыгарып, Тянь Сити деген кытайский компания үйлөр салыптыр. Анан ошолорго нарындык балдар айтат да: «Дагы каерден жер аласың?» «Жок, мы с Алтынбеком поедем Токмак», — депчи, «мы с командой поедем Токмак», — деп. А келе калып, базарды жолун жегенде, базарды коркутуп, уже СММ менен базарды. Булар эмне, триаданын алдында жоопкерчилиги барбы? Срочно кышында, чилдеде элди базардан кууп чыкты. Эч кандай экспертиза жок. Айталада калды эл мал базары менен. Көп кишилер ортодо кыйналды. Ошо Алтынбек жооп бериш керек, Токмоктун мэри. А мурунку мэр, Токмоктун мэри, элге контейнерлер түзүп, элге шарт түзүптүр. Ал аны да текшериш керек. Ал для примера, эл корксун деп, на горячую руку попал деп. Эмне, бул хамбы? 10 жыл, 12 жыл бер деп тим эле айтып койсо, сотто чуркап барып сотто ийип, андай болбош керек, кыргыз элим. Бизди деградация кылды. Ичкен тамагыбыздын баарын ошолор аркылуу, күн уулдар аркылуу бүт талкаланып баратабыз. Мен Трампка кайрылам. Трамп, биз менен редкоземдер менен иштейсиңби? Ташиевдин болгон бизнесин, жанагы Шайырбек инисин Таймураз болгонун таап, счеттон алып келип бизге берсин. Которсо, которуп койгула. Биздин акча ал, биздин мамлекеттин акча. Тоноп кетсе дагы эле кыйын болуп, монтип улакта 100 000, 100 000дөн ыргытып атат. Болгон заправканын баарын тартып алды, элди деградация кылды, кыйнап салды, кыйнап салды. Булчу баягы илгерки Ысык Көлдө тоңдурган баягы калмакканы басып алгандай эле болду да. Бир жакшылык кылган жок бул элге. Калп эле биягынан элди эметип, службалар даярдап, барып красиво сүйлөп кетип, камап көрсө, бүт өзүнүн кишилерин коюптур да. Мына өзүң элестетсеңер, биз болсо Ташиев келатат, герой десе, ал чаап, камап, анан өзүнүн кишисин, анан артынан чоң бизнестер кирип атыптыр да, кытайдын бизнестери. Көрдүңөрбү, кыргыз элим? Мына Кыргызстан вертолетун учуп алып айдап жүрөт, шейх акча чачып жүрөт. Асмандан таптыбы жанагы 12 миллиардты Шайырбек? Казино ойноп жүргөн казиношник. Ал негизи утуруш керек эле да. Биягы эле 12 миллиард, а тияка 100 миллиард уттурду алчы, 100 миллиард. Кыргыз элим, ага закон жок. Трампка кайрылгыла, англисче билген балдар, Трампка кайрылгыла. Счетторун баарын алып келип, азыр ачып ачып келсин, Кыргызстанга акчаны берсин. Биздин акча ал. Биз бөйрөгүбүз оорулуп, боорубуз оорулуп, которуп албай ыйлап ачка жүрөбүз, жумуш жок. Ал болсо самолетко учуп, вертолетко учуп, блатной болуп жүрүшөт, шейх болушуп.